анда эмесе баштай берели азыр кечиресиздер мен бул жерде хорошо келиңиздер таанышып өтөлү Менің атым бегимай бул ошул биздин командабыздын жолдошум лидерлері лидерлери болобуз сиздерди сонун мүмкүнчүлүктөрү көп эң азырқы азыркы учурдагы эң жаңылышпасам популярдуу компаниялардын бири э ә, сонун сонун айырмалары менен сонун сонун иштей ә, турган шарттары менен эң сонун компаниядастар, ошону унутпаңыздар бүгүн сиздер менен ушул компаниябыздын тарыхы менен кичине бизнеси менен биздин продукция қайсыл жерден чыгат кантип бизге келет ә, Қандай ошол бизнес құрғанға жолдору бар ошол нерселер тууралуу мен сиздерге айтып берем ошон үчүн кичине болгон өзүңүздөрдүн азыр үйдөгү иштер болобу же кандай болот параллельно жакшылап укканга аракет кылыңыздар э так азыр атами компаниясының тарыхына қайрылсақ бұл компания эки миң азыр кечиресиздер ылдый салайын компания 2009- жылдан баштап иштеп баштады ойлоп тапқан киши мистер Хангил деп аталат ошол кишинин аты ал деген өзі мұрын сетевой бизнестерге катышып жүрген адам болчу экен да анан ошо сетевой бизнестерде көптөгөн ар кандай ийгиликтерге жетип бирок ошол башка сетевойлордо шарттары кыйын э кээ бир нерселерди мындай жөн жүргөн адамдар э кыла албайт экенин көрүп ошондо ойго келиптир да сонун бир компания ойлоп тапса ар бир адам бұл жерге келіп иштеп ошол ар бир адам бұл жерде ийгиликке жете ала турган дегендей компания ойлоп тапкан ә, бір қиялында болчу экен да анан ошондо ал деген ә, ойлоп отырып интернет дүкөндү ойлоп таптырды. да анткени атами компания бұл баарыңыздар кошулганда биз бирдей маалымат беребиз э атами компаниясы бұл онлайн дүкөн анткени ә, бұл жерде төрт ә, жүздөн ашык товарыбыз бар Ә, арғандай кандай категорияда э болу, гейін киім болобу ошол ә, бытовая химия деп коет косметика ә, ден соолукка арналган витаминдер баттар э сонун сонун ар кандай ошолордун ә, баары биздин ата дүкөндө анан ә, биз эң ә, негизги мақсат бұл жерде ә, башка жерден башка кадимкидей биз ә, дүкөндөргө барып атпайлыбы супермаркеттерге барып атабыз э барчык бар, мисалы өз, өзім мен өзүм жөнүндө айтам барып ошол жерден соода кылчубуз туурабы ай сайын болобу же бир айда эки жолубу барып өзүбүзгө үй бүлөбүзгө паста щетка сатып алчык обязательно э анан ар кандай бир нерселерди балким дагы башка сайттардан витаминдерди заказ кылчубыз аптекадан витамин алчубуз ошолордун баарын биз алып атканда бирөөнүн бизнесин өнүктүргөнгө жардам кылчубуз да анткени ошол биз өзүбүздүн акчабыз менен ошол товарды сатып алып төлөп атканда биз өзүбүздүн акчабызды бирөөнүн чөнтөгүнө салып аткан болот экенбиз да чынын айтканда бул жерде ошол мистер хангил сонун бир нерсе ойлоп таыптыр да ошол нерселерди эле кылып эле бирок ә, бизнес куруп анан акча табууга мүмкүнчүлүк болот экен да атамиде анан ошол мындай ә, идея келгенде ишке ашыра баштаптыр да ишке ашыра баштап анан ошол эки миң он тогузунчу жылы ушундай бир сонун онлайн дүкөн ачылды да бизде атами деген кореяда түштүк кореядан келген компания баардык продукциялардын сапаты эң жогору премиум деп коет мисалы азыр билесиздер э корей косметикасы витаминдери рынокто көп эле анан алар болсо көбүнчөсү масс маркет деп коет да кичине уровени төмөнүрөөк биздин атаминин продукциясынын деңгээли жогорку да сапаты жогору анткени бизде деген көптөгөн ошол баардык эле негизи продукцияны алганда мисалы витаминдерди алсак витаминдерибиз международный сертификация менен эме чыгарылынган да бул эмнени билдирет что биздин компаниянын ошо витамин баттары эң жогорку ошол деңгээлде жасалган жана ошол мировой стандарттагы деңгээлде жасалган витаминдер да ошон үчүн биз эч коркпостон өзүбүздүн балдарыбызга берсек болот өзүбүз дагы ичсек болот жана ден соолукка сонун сонун пайдасын алып келет бизде командада чаттарда көрөсүздөр э ар кандай отзывтарды салабыз адамдар отзывдар менен бөлүшөт компанияда жыйырма алтыдан жыйырма алты миллиондон ашык уже партнер бар бүт дүйнө жүзү боюнча атами бар жерлерде элестетсеңиздер ошончо адамдар атаминин продукциясын жакшы көрүп колдонуп атышат жана бизнес куруп атышат э дагы бир эң сонун нерсеси бул жерде ар бир сиздер сатып алган нерсе үчүн э витамин болобу косметика болобу же дагы башка самын шампунь ар бирөөсүнө сиздерге балл берилет да анткени сиздер регистрация өткөндөн кийин id номер пароль аласыздар компаниядан сиздердин үстүздө каттаган адамдан анан ошол id номер паролуңуз аркылуу сиз кадимки дүкөнгө барган сыяктуу эле бирок онлайн түрүндө ошо соода кылып баштайсыз да атамиден онлайн бизде деген приложение бар э атами мобайл деген ошол приложение аркылуу эле үйдөн чыкпай заказ кетиресиздер анан ал заказыңыздар офиске келет ал жерден барып алып кетесиздер анан ошол ар бир сатып алган нерсе үчүн сиздерге личный кабинеттериңизге балл отургузуп берилет да ал балл эч качан күйбөйт ал балл деген сиздер менен өмүр бою топтолот ал нерсе тууралуу азыр мен кичине токтолуп айтып берем да анан бул жерде орусча слайдтар бирок мен кыргызча түшүндүрүп берем сиздер слайдтарды ошо карасаңыздар болот э эң негизги принцип компанияда жогорку сапаттагы продукцияны биз ошол жакшы баада ала тургандай кылышкан да максимал максималдуу ошол баасын түшүрүп бизге ылайыктуу кылып чыгарылган продукция абсолютная цена абсолютноя качество деп коет да анан кайсыл жерден чыгарылат э продукциябыз болсо ә, колмар деген заводдон чыгарылынат ал дагы өзү түштүк кореяда жайгашкан мынакей бул жерде көрүп атасыздар э жакшылап көрүңүздөр мына кайери деген кореяда неме бар да институт атомной энергетики деген бар да государственный институт анан ошол государственный институтка менен отуз сегиз акциясы таандык экен бул эмнени билдирет бул деген биздин компания ошол мамлекет деңгээлинде иштеген компания экенин билдирет да анан кийин бул жерде Колмар bm көрүп атасыздар алтымыш процент акциясы таандык экен ушу колмар деген заводко а мен үчүн мисалы мындай эме да маанилүү нерсе биздин продукциябыз кытайдан эмес там тайландтан эмес анткени көбүнчө мисалы американский компанияларды алсак алар продукцияларын ошо башка өлкөлөрдөн чыгарышат да заводдор башка өлкөлөрдө жанагындай рабочая сила арзаныраак болгон жерде да а биздин продукциябыз болсо жүз процент ошо кореядан чыгарылат да ошол дагы мен үчүн мисалы маанилүү болду да анан биз ушул жерде атаменге катталып интернет дүкөн мынакей э интернет дүкөн болгондуктан биз напрямую түзмө түз компаниядан заводдон ошо биздин продукциябызды ала алабыз жакшы баа менен жогорку сапатта анан биз негизи баштаардын алдында мен ойлойм да негизи ар бир ишти баштаардын алдында албетте жакшылап изилдеш керек э чынында ошондой бекен анткени биз жолдошум экөөбүз мындай адамдарбыз да бизге жөн эле айтып койсо биз дароо эле ишене бербейбиз өзүбүз текшерип көрүшүбүз керек да сиздер дагы ошондой кылышыңыздар керек сиздерге бирөө айтса эле а сонун экен деп эле баштап кирбей өзүңүздөр изилдеңиздер биринчи э чын эле продукциясы кандай отзывдар бар экен маркетинги чын эле ушунча жакшы бекен шарттары ошондой бекен ошол нерселерди эң биринчи кошулгандан кийин изилдөө бул маанилүү нерсе анан биз дагы ошондой баштаардын алдында кореяга чейин барып келди менин жолдошум биринчи жолу өзү жалгыз барды россияга чейин барып келди ошол россиядагы офистеги жамаат менен сүйлөшүп жетекчилик менен э сүйлөшүп анан офисин көрүп товарларын көрүп системасын баарын изилдеп анан гана баштадык да анткени биз мурун сетевой бизнестерде катышып көргөн эмеспиз анан ошондой нерседен негизи алыс болчук да мен өзүм жөнүндө айтсам ой сетевой бизнес вообще эч качан кирбейм нет вы что деген ушундай адам болчумун да мен чын айтам мындайча айтканда жана орусча айтып коет го скептик ошондой бир скептик болчумун да ай сетевой бизнесте ошо такыр эме кылаарга эч нерсе калбай калган адамдар жүрөт болуш керек депчи ошентип ойлочумун анан бирок баарын изилдеп чыгып азыр иштеп баштаганда уже мен көрдүм да андай эмес экенин бул жерге ар кандай сонун адамдар келет ар кандай профессиялардан адамдар келет да ошон үчүн биз дагы бул жерде сонун досторду тапсаңыздар болот команда куруп сонун бир өзүңүздөр эме болосуздар да развитие болосуздар өсөсүздөр көп нерсеге үйрөнөсүздөр характериңизде мисалы мындай тартынчаак болсоңуздар ошол нерселер дагы кичине ачылып мындай адамдар менен сүйлөшкөндөн коркпоо келет ошо уялбай жакшынакай маалыматты жеткизе билген нерселерге ошол нерсенин баарын үйрөнсө болот экен да анан жағынандағы бул жагынан дагы сонун бир развитие берет да анан бул жерде сүрөттө кореяда болгон жолугушуу заводко барганда биздин үстүдө тұрған могул адам джек деп аталат джек лоу аты джек лоу биздин эң өйдөдө турган ошол малайзиядагы спонсорубуз ал азыр атамиде жети тепкич бар маркетинг план боюнча ошонун бешинчи тепкичинде турат алтынчы тепкичти багындырайын деп калды уже вот анан ошолор менен чогуу сеулга барып заводко барып келгенбиз да бул жерде ошо ар кандай продукциялары бул colмар заводунан бир гана атаминин косметикасы витаминдери чыкпайт дагы башка көптөгөн белгилүү бренддер чыгат ә, жакындатып көрсеңіздер болот бұл жерде merikеy баардык продукциялар эмес бирок кайсыл бир ошол позициялар ошол жерден шығады экен да nature republic mway new skin дегенди балким билесиздер анан бул жерде люкс ә, брендтер бар барго Lauder, Боби brown деген ошол нерселер заводдон чыгат экен ко марби n ж деген биздин атам менен кошо анан ошол нерселерди ойлоп тапкан баардык биздин продукцияларды мисалы могул адамды карасак мистер монвубюн деген киши бул деген ошо биздин эң эле белгилүү баардыгыңыздар уксаңыздар керек хемахим деп аталат э жакшы ден соолукка арналган кан тазалай турган бат бар бул нерсе тууралуу дагы азыр кыскача айтып кетем анан бизде жанагындай беш тепкичтүү алты тепкичтүү бетке арналган кремдер бар да системалар бар ошол нерселердин ойлоп таап разработкаларында катышкан адам да анан момундай жакшы белгилүү ученыйлар катышат э өздөрүнүн патенттери көп анан ар кандай диссертацияларды анан биографический словарь ушундай нерселерди белгилүү болгон наградаларды алган жакшы жакшы окумуштуулар катышат да бул ошо Колмар bnh дегендин заводдун президенти аха бул жолдошум мына заводдо аха заводдун өзүндө дагы ушундай партнерлор үчүн ар кандай семинарлар өткөзүлүп турат вот көрдүңүздөрбү бул жерде отургучтар кандай көп бир миң миң бир жарым даже может көбүрөөк болобу чоғылатты. Біз аябай көп адам чогулат да биз барганда ошо могу зал о толгон болчу да аябай көп адам вот анан бул ошол негиздеген адам мистер пак хангиль деп коет бул деген компанияны ойлоп тапканда билесиздерби мен ойлойм көбүңүздөр мени менен макул болосуздар болуш керек э азыркы учурда кыргызстанда сетевой бизнестер аябагандай көп өтө көп официалдуу түрдө регистрациядан өткөн беш жүздөн ашык сетевой бизнестер бар экен элестетип коюңуздар официал, оф... официалдуу эмес дагы андан да көп да анан ошон үчүн биз дагы бир туура тандоо жасаганды билишибиз керек экен да анткени эми адам киши биз мындай ишенчэк болобуз да э туурабы жакындарыбыз бирөөлөр сунуш кылса биз ошо ишенебиз да бирок негизи неме кылыш керек экен да биз деген ошо тандаганды билишибиз керек экен да туура кандай критериялар болуш керек компанияда чтобы акчанын баарын жоготуп алып анан отуруп калбай да андай компаниялар көп и бул мистер пахангиль биздин атамен ойлоп да бул ойлоптур да ушундай бири бирине жардам бере турган ошол бири бирине конкурент болбой турган командадагы эле ошол үстүндө астыда турган партнерлор биргеликте ийгиликке жете ала тургандай жеті ала тургандай система болсо бұл эң сонун нерсе болмок депчи анан иди туда я сейчас хорошо ш хорошо кечиресиздер бул жерде кызым келип калды деп ошентип ойлоп тааптырды да данеля дверь закрой пожалуйста анан мен ойлойм бул нерсе ийгиликтүү болду ушундай сонун компания бизге ойлоп таап негиздеди ошол сонун компаниядасыздар анан бул жерде ассортимент қарап, карап көрсөңүздөр мен жана айтып кеткендей аябай көп бул жерде эмне үчүн бизнес куруу оңоюраак анткени ассортимент чоң э ар бир адам мисалы мен құрбымды шықырсам ал мага айтышы мүмкүн да жок мага жоқ кереги мындай бір косметика эле керек депчи анан мен пожалуйста косметика көп тандап ал же башка таанышым мисалы жок мага косметика керек жок ушул ден соолукка эле витаминдер керек десе пожалуйста же болбосо косметикасы дагы витамини дагы мага кереги жок ошол үйгө эле порошок шампунь ушул нерселер керек десе пожалуйста то бул жерде бизнес неге құру оңайрақ? анткени ассортимент чоң анткени любой адам бұл жерге келгенде өзі тандай алат да менен алышты ошондуктан бул дагы жакшы нерсе анан хемахим деп атабыз э бул жерде кыскача айтып кетейин Бұл әм, не үчүн ушундай бир маанилүү слайд кылынган эмнеге маанилүү нерсе анткени хемахим бул орусча айтканда лицо компании деп коет да витаминдердин арасында баттардын арасында бул ошол компаниянын бети э эмнеге анткени бул нерсени чыгарайын дегенде сегиз жыл коротушуптур да сегиз жыл коротуп анан көптөгөн акча ошо ойлоп таап атканда ар кандай ингредиенттерди проба кылышып кандай бири бири менен ошо сочетаться этет экен кантип иштейт экен бири бири менен ошондой сонун бир акыры бир жыйынтык чыгыш үчүн ошо үші сегиз жыл коротушуптур элестетип коюңуздар анан дагы көптөгөн каражат бул эмне хемахин бул деген чөптөн кайнатма э ә, травяной отвар деп коет орусча чөптөн кайнатма даяр момундай көрүп турасыздар бул жерде чоң коробканын ичинде он кичинекей коробка болот ар бир коробканын ичинде готовый стик деп коет да герметичный мындай суюк да Қайнатма, шөптің қайнатмасы, ошон үчүн суюк жана бул деген дудник бороздоплотник пион деген шөптөрдүн тамырынан жасалынган витамин с кошулган бул жерге витамин группы б кошулган да эмне кылат эң биринчиден кан тазалайт а сиздер мисалы билсеңиздер керек қан тазаланғанда, көптөгөн ар кандай бир ден ошо болгон проблемалар чечилет экен да анткени каныбыз кир болуп кеткенде ошондо ар кандай ден соолукта бир эмелер пайда болот экен да анан экинчиси ә, болсо иммунитетти көтөрөт э ә, ошо ә, ар кандай вирустарга каршы тура ала тургандай биздин организмибиздин иммунитетин ә, көтөрөт экен да анан үчүнчүсү ә, ә, болсо бул антиоксидант деп коет да биздин организмибиздеги денебиздеги клеткаларга клеткалардын картайбашына жардам берет экен да клеткалар картайып отмират этип ушундай ар кандай болсо ошо бат картаят экен да адам негизи ошол антиоксидант анан Ө, бұл жерде ошо раковый клеткалар болот го опухолевый клеткалар биздин организмде ошол нерселерди өлтүргөнгө жардам берет экен то есть бул деген хемахим кан тазалайт профилактика рака деп коет э анан Ө, антиоксидант вот и иммунитетти көтөрөт өтө күчтүү сонун препарат ар кандай отзывтар аябагандай көп телеграм каналда өзүнчө бир чат бар ошол жерде жалаң хемохим тууралуу россиядан казакстандан кыргызстандан партнерлор өзүнүн ошо бир отзывтерин жазышат да колдонгондон кийин кандай результаттарды алышты эмне үчүн алышкан кандай жыйынтыктар болду дегендей ошол хемохим тууралуу көптөгөн отзывдар болот да ошон үчүн бул нерсени сиздерге дагы айтып атабыз анан ар кандай да нерселер бар э бул пробиотики деген нерсе мисалы дисбактериоз болгон учурда э анан дагы көп көп чаттарга маалыматтарды көп ыргытып турабыз да бетке арналган косметикалар балдарга эркектерге ә, паста щеткалар э ә. эң эле биринчи вот мисалы сиздер жаңы келдиңиздер да жаңы келгенден кийин эмнеден ә, баштаарыңыздарды билбей турсаңыздар ә, биздин сиздерге сунушубуз ә, паста щетка паста щетканы мен ойлойм баарыбыз и так эле колдонобуз ал нерсеге акчаны не жалко вот ошон үчүн паста щетка колдонуп көрүңүздөр эмне үчүн биздин щеткалар эксклюзив бир щеткасы где то бир сексен беш сом эле чыгат да сомго айланганда мен бишкекке барганда глобуска барып атайын карагам да эң арзан щеткалар канча турат экен депчи анан эми мындай среднийрээк нормальныйраак эч кандай алтын менен позолоченный эмес антибактериальный эмес жөп жөнөкөй эле колгейттин щеткасын жүз сомдон үйдө турат экен да а биздин щетка болсо мына бул жерде карап токсон тогуз процент p голd дейт да ошо алтындын четчкалары менен напыление жасалынган да биздин щетканын ошон үчүн бул антибактериалдуу мисалы жөн эле ә, стаканчикте турганда өзүнө чаңды соруп албайт щитинкасы и пастаны сиңирбейт чаң паң эч өзіне өзүнө сиңирбейт экен да бұл нәрсе дағы маанилүү экен анан щитинкалары аябай жука жасалынган ичке бирок жыш киргизилген да ошол эмеге основаниясына ошондуктан ар бир ошо тиштеги ар бир жерге кирип бүт болгон нерсенин баарын тазалап чыгат да жосналарды оорутпайт отзывтар аябагандай чынын айтканда көп жанагы мисалы пастасы менен чогу биргеликте колдонгондо кээ бир адамдардыкы жанагындай камень болот го зубной камень деп коет э таштар болот экен да ошолорду даже кетирет да налетту кетирет иши кылып аябай сонун колдонуп көрүшүңүздөр керек пастасы жүз процент натуралдуу прополис менен жашыл чайдан жасалынган бул пастаны биз чынын айтсак көп нерсеге колдонобуз бир гана ә, жөн эле тиш жууганга эмес мисалы мен борсок кылып анан ә, колума май тамып кетти да ысык май тамып кетип күйүп ә, қалды анан дароо эле момундай бир эме чыкты да шишка болуп ичине суу толуп калат го валдырь болуп ошондой болуп калды да анан мен ии деп барып пастаны сүйкөдүм эртеси күнү валдырь жарылган жок эч нерсе өзү эле жок мындай эметип кетти да жарылгандай бирок бирок жарылган жок ошентип тез тез айыгып кетти да анан ошол пастаны негизи ошентип мисалы колуңуздарды кесип алсаңыздар же ар кандай бир нерсе болгондо пастаны сүйкөсө болот экен да үйгө арналган нерселер э эми бул жерде бизнесине эгерде да кайрылсак биз бизнесин карасак концепция деп атпайбы бул жердечи ар бир колдонуучу убагында ошол бир ийгиликтүү бизнеске бизнесмен болушуна компания ошо каалайт экен да болушун анткени жаңы эле айтып кеткендей сіздер колдоно продукцияны э кадимки дүкөнгө бар, барған барган сыяктуу эле бирок онлайн түрүндө сонун жогорку сапатта продукцияны колдоно баштаганда бал топтоло баштайт анан биз деген баарыбыз негизи эле совет бергенди жакшы көрөбүз туурабы сунуштоону жакшы көрөбүз да мисалы мен жакшы бир магазинди көрүп калсам жанагы кичинекей балдарга арналган кийимдер деп коелу э баалары жакшы сапаты жогору мен албетте өзүмдүн досторум менен туугандарым менен бөлүшөм да ай айгерим ал дагы жакта сонун магазин бар экен ушундай баалары жакшы экен сапаты аябай сонун экен мага жакты десем айгерим барып менин сунушум боюнча ошол жака барып соода кылат да бирок ал мен сунуштаганым мага пайданы алып келбейт да эч кандай чөнтөккөчү мындайча айтканда мага эч ким төлөп бербейт магазин мага төлөп бербейт мен ошол клиент таап бергеним үчүн бул жерде атоми сиздер ошондой сунуш кылганда сиздерге маркетинг план боюнча комиссия төлөп берет да ошондуктан биз бул жерде дагы ошол эле нерсени кылат экенбиз да өзүбүз колдонобуз продукцияны бизге сапаты жагат бизнеси жагып атат биз ошол нерсе менен жакындарыбыз менен тааныштарыбыз менен бөлүшөт экенбиз да эгерде мындай жалпак тил менен түшүндүргөндө ошондой да мааниде анан бул жерде ошол компания ошондуктан ар бир колдонуучу бир убакта жакшы бир ийгиликтүү бизнесмен болуп кетсе экен деген бир концепцияны салыптыр да мынакей биз компаниядан ошо партнердук баа менен э өз баасы менен продукцияны сатып алабыз түзмө түз заказ кылабыз бирөөлөр аркылуу эмес компаниядан напрямую заказ кылынат да анан онлайн дүкөн болгондуктан мисалы сиздер адамдарды каттадыңыздар э анан алар эч нерсе сатып албай эч нерсе кылбай бир жыл өттү деп коелу эмне болот ал адамдар менен бир жылдан кийин ал адамдар системадан өчөт бирок өчпөш үчүн эмне кылыш керек өчпөш үчүн бул жерде бир жылда хотя бы бир пакопка щетка алыш керек да же хотя бы бир самын э бул мен ойлойм мындай шарт бир да компанияда жок жөн гана ошол өзүнүн артынан адам id номерин сактап алыш үчүн жана артында мисалы структура түзүлүп калса ошол нерселер жоголуп кетпеш үчүн бир жылда бир эле сатып алуу кылыш керек ошол жетиштүү мисалы адам бизнес курбайм азырынча ойлонуп атам даяр эмесмин ә, десе сиздер айтышыңыздар керек да ә, мен мына иштеп атам аракет кылып атам сен артыңан адам жазылып калды ошондуктан сен хотя бы бир нерсе сатып алып кой и бир жылга бошсуң депчи анан бул жерде кандайча ә, бизге бонус эмелер выплаталар чыга чыгарылынат эң бұл бұл ә, основные комиссионный деп қойты, спонсордық вознаграждение ошол нерседен акча чыгат бул 44 төрт процент ә, экен да компаниянын товар оборотунан анан жыйырма ә, процент бул болсо бонус мастердик бонус Бұл жерде ә, жети мастердик ә, тепкич бар ошол нерселерди кыскача айтып өтөм бүгүн ошонун жыйырма проценти мастерлерге берилет отуз процент компанияда калат анан алты процент жанагындай образовательный центр ачса образовательный центрларга алты процент балых бал менен да эки жарым процент акчалай бул мындай кичинекей эле акча бирок мен ойлойм компаниядан дагы бир жакшы бир кичине болсо да жардам да ошол офисти кармаганга кийинкиси эми кичине биринчи бөлүктү жыйынтыкташ үчүн ушул слайдты жакшылап караңыздар атамик компаниясында регистрация акысыз жанагындай орусча айтып коет го первоначальный пакет э катталгандан кийин дароо моундай бир заказ кылышың керек моуну сатып алышың керек деген нерсе жок компанияда э компанияда сонун эркин сиздер катталгандан кийин башка бир ыңгайлуу убакытта каражат болгондо мүмкүнчүлүк болгондо каалоо болгондо неме кыласыздар да заказ кыласыздар анан экинчиси болсо ай сайын момнчага товар оборот жасашыңыздар керек деген деп эч ким мажбурлабайт бул жерде өзүңүздөр каалаган нерсени каалаган учурда сатып алып турасыздар төртүнчүсү болсо сайт жанагы приложения үчүн акча төлөбөйсүздөр акысыз колдоносуздар э ошол нерселер анан бал эч качан күйбөйт баардык жеке сиздер өткөзгөн покупкалар үчүн балдар эч качан күйбөйт бул жерде алтын суроо бериптир кырк төрт процент каякка кетет мынакей дагы бир жолу караңыз кырк төрт процент бул спонсорский вознаграждения деп коет ал нерсе тууралуу мен кыскача азыр башка слайдтардан түшүндүрүп берем генеральный комиссионный основные комиссионный бул жанагы бинардык степ деп айтып атпайлыбы өзүңүздөр үч жүз миң балл топтогондо эки жагыңыздан үч жүз үч жүз миңден топтолгондо бинарный степ болуп сиздерге акча чыгарылып берет ошол генеральный комиссионный кырк төрт процент баардык атамедеги катталган партнерлор бүт дүйнө жүзү боюнча бизнес куруп аткандар бүт баарына ошол төлөнүп берет акча отуз процент компанияга калат калган ошо разработка кайра продукцияны чыгарыш үчүн жыйырма процент мастерской бонус ошону менен караганда жетимиш процент кайра структураларга таратылып берет да компанияга отуз процент эле калат жетимиш процент кайра ошол баардык катышуучуларга акчалай кайра кайтарылып берет экен бул түшүнүктүү болдубу алтын түшүнүктүү болсо ооба деп жазып коюңуз гүлайда менин суроом менин бир партнерумдун паролун унутуп калыптыр эми кире албай жатат заказ кетиреи гүлайда бул бүгүн сабак бул жөнүндө эмес э аны мага жеке личкама жазыңыз анан сүйлөшөбүз хорошо бүгүн сабак ал нерсе тууралуу эмес аха так анан дагы кандайдыр бир суроолор болуп атсасрсразу жазыңыздар сразу сразу түшүндүрүп кетейин э чтобы түшүнүктүү болуш үчүн так мастер да мастерды азыр шашпаңыздар азыр баарын по порядку мен ошол нерсеге акырын баратам да ошол нерселерди түшүндүрүп берем жыйырма процент бул мастерской бонус мастерской бонус бул эң биринчи мастер продаж анан и так далее да так бул жерде мынакей көрсөтүлүп турат э биздин компанияда накопительный товар оборот сиз алган ар бир покупка сиз үчүн өмүр бою сакталат биз мындай деп айтабыз да жеке балыңыздардан канча акча алып турасыз ошол эме да көз каранды анан мен дайыма баардык партнерлорго айтып кетем атамек компаниясында бир жолу эле керектүү балдарды топтойсуздар личный кабинетиңиздерге анан өмүр бою доход ала бересиздер мындай кайсыл жерде бар мага айтып коюңуздарчы мындай эч жерде жок башка компанияларда өзүңүздөрдүн жеке балдарыңыздарды ар бир ай сайын обновление кылып туруш керек атамеде даже жыл сайын обновление кылып кереги жок жөн гана мисалы сиздер үч жүз миң балл топтодуңуздар э командаңыздар топтолду анан жети жүзгө пока жетпей туруш үчүн сиздер үч жүз үч жүздөн акча чыгарылып берип турат да системада болуш үчүн бир гана бир жылда бир жолу бир нерсе сатып алып коесуз и все аны азыр түшүндүрүп кетем э анан бесконечное количество уровней деп жазылып турат бул жерде алдыңыздарда хоть миллион адам каттасаңыз болот да ошол баардык миллион адам мисалы миллиончу адам бир нерсе сатып алса сиз үчүн групповой балл болуп саналып берет жана могу веткада көрүп атасыздар мына сол веткада мисалы деп коелу э бул сиз турасыз алдыңыздарда адамдар тұрады ә, да ең ылдыйкы адам бір нәрсе сатып алса ар бир тұрған адамға адамга групповой балл болып саналып өтөт мисалы ә, бұл элүү миң баллга заказ қылса, ең ылдыйкы адам э ә. үстүндө тұрған мисалы 20 киши турса элүү миң балл ошо жыйырма кишинин арасында бөлініп бербейт ар бирөөсүнө групповой балл деп жыйырма ой элүү миң баллдан саналып берет да бул дагы эң сонун нерсе анткени көбүнчө бинарный ошо маркетингтерде башка компанияларда урезание деген бір нерсе бар экен да мисалы миңинчи уровеньге че там беш жүзүнчү уровеньге чейин сіздер, доход ала аласыздар анан андан ылдый адамдар заказ қылса, уже сізге саналбай калат да мындай нерсе жок атамеде атамеде хоть миллиард адам каттаңыз алардын бары сиздин алдыңызда заказ кетиришсе сизге групповой балл болуп саналып өтөт канча жаштан баштап атаменге каттала алат паспорт бар он сегиз жаштан баштап катталса болот бирок августта чыгат экен он сегизге поэтому августта каттасаңыз болот он сегизге чыккандан кийин бинарда көтөрүлүш кыйын деп атышат го бир аяшым сиңдиси үч жүз миң бир жагы турат дейт эми кайсыл жерде оңой алтын мага айтыңызчы кайсыл жерде иштеген оңой же мисалы офиске барып наемный сотрудник болуп иштеген оңойбу мен ойлойм оңой эмес любой иште деген аракет кылыш керек любой иште иштеш керек ата меде деле эгерде доходко жетем десеңиздер ытынып талыкпай бүт ошол күчүңөрдү жумшап болгон убактыңарды бөлүп иштесеңиздер ошондо сонун ийгиликтерге жетесиздер мен мысалы алтынай экөөбүз бишкекте алтынай партнерум билесиздер э чынын айтайынбы биз он сегиз саат иштейбиз суткада он сегиз саат калган алты саат уктайбыз он сегиз саат биз дайыма связьдабыз дайыма иштейбиз ойлоп табабыз обученияларды кылабыз эгерде ошондой бул жерде принцип дублирования деп коет да бизнес эгерде ошондой эме кылсаңыз мындай дублировать этипчи биз кылган нерсени эле қылсаңыз игілікке жетесіз анан бир аяшыңыз айтып атат э бир жагы үч жүз миң экинчи жагы турат деп значит экинчи жагың ал аракет кылбай атат иштеткенге бул деген эми ар биринин ошо аракетине жараша болот да эгерде ә, көрүп атса бир жагы күчттүрөөк кетип атса экинчи жагына басым кылып ошол жагына адам каттап аракет кылып болгон убакытын бөлүп жакшылап иштетсе ошондо эме пайдасы чыгат да мен айтайын мен бул жерде мынтип айткым келет да атамек компанияда оп оңой эле жыргап эле отуруп эле үч адам каттап коюп доходко чыгасыңар деп эч качан мен айтпайм бул жерде деле иштеш керек катуу иштеш керек бирок шарттар башка компанияларга караганда эң эле сонун да накопительный товарооборот деген эч жерде жок личный товарооборот өмүр бою сакталат деген мен бир да жерде уккан эмесмин да бесконечное количество уровней регистрация акысыз мындай шарттарын карасак эң эле оңой да шарттары бирок ошол бинарный системаны куруп команда түзгөн бул аракеттен болот да канчалык аракет жумса жумшаса ошондо система өзү койбойт ар бир адам өзүнүн ар бир адам өзүнүн ошол бинарный маркетинг план боюнча эки бутагын өзү түзүп кетет система эч жакка лишний койбойт ар бир адам кайсы адамдын алдына коюшун өзү чечет ошондуктан туура системаны түзгөнгө аракет кылыш керек да мынакей азыр көрүңүздөр э бул жерде бинарныйда мына көрүп атасыздар сол ветка оң ветка өзүңүздөрдүн алдыңыздарга эки адам гана каттай аласыздар эмне үчүн мисалы классический маркетингде солнышко деп коет экен да ал солнышкада мисалы мен келдим деп коелу анан алдыма толтура адам каттайм да баарын эле алдыма каттай берем да өзүмдүн командама эч жардам жок менин ошо кылып атканыманчы ал мага эле пайдасы тиет алар жасаган товаро оборот болсо мага эле караштуу болот да чын го анан ар бирөөсү өзү менен өзү команда түзүп адамдарды тапканга аракеттенип тытынып иштешет кээ болот кээ бирөлөрдүкү болбойт эми ар бизнесте ошондой да бул жерде атомиде мен ә, мисалы өзүмдүн эки бутагымды курам да анан өзүмдүн алдыма эки гана адамды каттай алам калган адамдарымдын баарын өзүмдүн болгон калган партнер тааныштарым баарын мен ошо эки адамдын алдына улап кете берем да өзүмдүн ошол эки бутагымды түзүп анан бул жерде ошо ар бир адам келгенде өзүнүн эки бутагын гана алып кетет да ошондо биз мисалы сиз келдиңиз деп коелу э алтын алдыңызга апаңызды сиңдиңизди каттадыңыз деп коелу анан ошо апаңызга сиңдиңизге сиз өзүңүз получается жардам берип аткан болосуз да ошол команданы түзүп ошол групповой товар оборотту кылып аларга дагы доход чыксын деп сизден жардам болот ошон үчүн бинарный маркетинг кичине мындай эме кичине кыйын болушу мүмкүн бирок чынын айтканда бири бирине жардамдашып эмеси пайдасы көбүрөөк да чынын айтканда анан ар бир адам мисалы бул апаңыз деп коелу апаңыз келип бир бутака турат сизде э сол бутагыңызда апаңыз турат сиз өзүңүздүн сол бутагыңызды монтип улап кетип атасыз бирок доход алыш үчүн ал өзүнүн экинчи бутагын кылыш керек Бұл жерге экинчи бутак қылып, анан тең алып кеткенге аракет қылышы керек ошондуктан бинар маркетинг ошондой да анан дагы эмнеси жакшы бұл жерде казакстандын флагы турат кыргызстандыкы деп элестете бериңиздер дүйнө жүзү боюнча бизнес кура аласыздар бул дагы маанилүү нерсе мисалы эгерде бул бизнес жөн гана кыргызстандыкы эле же казакстандыкы эле же бир снгныки эле болсо биз кирбейт болчук мындай бизнеске анткени кайсы бир убакыка чейин адам каттай алабыз перспективасы бар андан кийин уже өсүшкө кыйын болуп калат анткени уже элдин баары катталган болот элдин баары билген болот анан каяка өсөбүз э ошондуктан международный бизнес да дүйнө жүзү боюнча биз кайсыл өлкөлөрдө атами бар болсо ошол өлкөлөрдөн партнерлорду каттасак болот өзүбүздүн структурабызга бул дагы сонун маанилүү нерсе мисалы мен кытайда тааныштарым бар болсо мен аларды өзүмдүн структурама каттайм элестетип коюңуздар э кытайда мисалы ал отуруп бир нерсе заказ кылды башын жууп атат же шампунь алды деп коелу э башын жууп ишин жууп мен бул жерден анын товар оборотунан групповой баал алып турам да сонун международный бизнес бул дагы сонун бир эмеси да айырмасы башкалардан анан бул жерде мына генеральный комиссия деп коет да биз эртең менен мен статус агент тууралуу бір түшүндүрмө жөнөткөм да эң биринчи тепкич атамиге келгенде бул жерде мына англисче жазылып турат эдgен деп турат агент э агент статусу жаңы катталганда сиздер он миң балга активация кылганда ошол он миң баллдан баштап сиздер үчүн артыңызда эки веткаңызда адамдар покупка кыла баштаса сатып алууларды э соода кылып баштаса алардын личный баллы сиз үчүн групповой балл болуп саналып баштайт анан мисалы сиз онлайн дүкөн болгондуктан колдоносуз да мысалы бул айда щетка паста сатып алдыңыз эмки айда шампунь сатып алдыңыз андан кейін дагы балким витамин керек болды витамин сатып алдыңыз ошолордун баары топтоло берет да анан сиз үч жүз миң баллга жеткенде өзүңүздүн жеке личный балыңыз агент статусуна ээ болосуз бул сизге эмне берет мага эмнеси жагат атамек компаниясында уже он миң баллдан баштап эле он миң балл бул где то эки жарым миң сомдун акчасы да ошол тегерегинде ошол ө... балдан баштап эле сиздер доход алсаңыздар болот артыңызда адамдар покупка кыла баштаса сиз уже доход ала аласыз уже жаңы келип эле элестетип коюңуздар анан кандайча мынакей э жанагы схемада көрсөттүк го сол ветка болот оң ветка болот э анан ошол эки бутагыңызда сатып алууларду жасап башташты да группа менен чогуу бир адам эмес мисалы элүү адам турат деп коелу ошо элүү адамдын ичинен он адам покупка кылды же он беш адам покупка кылды үч жүз миң балл топтолду деп коелу групповой товарооборот толық толук сиздин структураңыз анан экинчи ә, бутагыңызда дагы ошондой эле үч жүз миң балл топтолгондо бинар, бинарный степ деп коет да ошондой бинарный степ болот анан сиздерге акча чыгарылып берет анан ушул жерде жакшылап угуңуздар өзүңүздөрдүн жеке балыңыздар балыңыздан көз каранды да канчалык выплата ала аласыз мынакей мисалы өзүңүздүн жеке баллыңыз он миң баллдан баштап эки жүз токсон тогуз миң баллга чейин болсо анда жанагындай сол бутакта оң бутакта үч жүз миң балдан топтолгондо сиздерге где то жыйырма жыйырма беш доллар төлөнүп берет бир бинарный степ үчүн анан эгерде сиздер үч жүз миң балга жеткен болсоңуздар э жеке балыңыз өзүңүздөрдүн личный айди номериңизде үч жүз миң балл топтолгон болсо анда жанагы эле группадағы сол бұтақта оң бұтақта 300 жүз миң баллдан топтолсо сіздер бұл жерде уже алтымыш доллар бинарный степ үшін аласыздар үч көп то есть биз эмне үчүн айтабыз статус агентти жапканга аракет кылыңыздар анткени артыңыздардан уже группалар түзүлүп анан уже товаро оборот боло баштаса ә, көбүрөөк выплата аласыздар да ошол эми жакшыраак да чем жыйырма доллар алгандан көрө алтымыш доллар алган жакшы да Жондықтан бұл агент статусы ең бірінші. жеке бал 300 000 бал. Группадагы сол бутакта 300 000 бал топтолот, оң бұтақта 300 000 бал топтолот. Ошондо бинарный степ. Анан кээ бирлерде мындай суроо болот да, анан эмне мен ушунча жумуш кылсам, анан айлыгым болсо бир айда ошо 60 эле доллар болобу дешет да. Жок. мындай нерсе бинарный стептер негизи Atomic компаниясынын системасында күнүгө жабылат элестетип койсоңуздар Гелгілі калькулятор менен санап көрөлү э эгерде бир айда сіздерде ошондой 300-300-ден 4 төрт жолу топтолсо сиздер уже 240 доллар аласыздар ошондой жананда генеральный комиссионный деп коет Бинарны бинарный степ анткени атамиде ошо эки түр доход бар мастерской бонус алса болы, жана жананда генеральный комиссия деп коет бул ошол генеральный комиссия эгерде бир айдын ичинде сиздерде мисалы он степ жабылса он бинарный степ анда уже алты жүз доллар аласыз ошол бинарный стептерчү анткени ал күнүгө жабылат бул эмнеден эмнеден чыгат командаңыздарды канчалык жакшы иштетсеңиздер ошончолук тез тез бинарный стептер жабылып турат да күнүгө жабылышы мүмкүн кийинкиси болсо бул жерде мынакей көрдүңүздөрбү специальный агент деп турат специальный агент болуш үчүн өзүңүздөрдүн жеке баллыңыздар жети жүз миң болот а сиздер унутпаңыздар балдар накопительный күйбөйт э сиз мисалы үч жүз топтодуңуз үч жүз миң балл анан продукция колдонгонду токтотпойсуз да баары бир колдоносуз анткени онлайн дүкөн биз өмүр бою башыбызды жуйбуз өмүр бою тишибизди жуйбуз аял киши болсо өмүр бою бетине кам көрөт туурабы бул бир күндүк нерсе эмес ошондуктан жеке балл топтолуп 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 дагы топтолуп кете берет личный балдарыңыздар анан уже группаңыз дагы чоңое баштайт туурабы уже группада адамдар көбөйүп лидерлер чыгып дегендей деген. ошондо ошол эле мисалы сол оң бутакта уже үч жүздөн эмес а жети жүз миң балдан топтолсо э оң бутагыңызда жети жүз миң сол бутагыңызда жети жүз миң балдан топтолсо групповой товар оборот деп коет да анда сизге уже бул жерде кичине туура эмес где то жүз жыйырма доллар төлөнүп берет да бир бинарный степ үчүн анан элестетип коюңуздар ошондой бир айда төрт жолу жети жүздөн жабылса бинарный стептер сиздер уже төрт жүз сексен доллар аласыз төрт эле жолу жабылса ошентип бул жерде өсүп кете берет да жеке баллыңыздар атамиде максималдуу эки жарым миллион балл топтосо болот эки миң төрт жүз деп коет да бул жерде ошончо балл топтолгондо бул уже жанагы эң жогорку уровеньдеги империал мастер краун мастер дегендер да ошо мастерлерди азыр көрсөтүп берем ошолордуку жеке балдар ушундай болот да алардыкы элестетип коюңуздар бир күндө элүү миллион вден жабылат элүү миллион балдан жабылат элестетип коюңуздар биз биринчи бул жерде үч жүз жети жүз деп атсак бунун баары реалдуу биздин үстүбүздө турган спонсорлорубуз джек чекан деген адамдар бар бизге ошо атамини көрсөтүп бергендерчи алардыкы күнүгө ошо жыйырма миллион элүү миллион баллдан товар оборот жабылат представьте и алар азыр деле айтышат да биз эч качан ойлогон да эмеспиз элестеткен да эмеспиз тетиги алыс казакстандан кыргызстандан партнерлорубуз болот деп ушундай бир сонун бизнес деп алар аябай сүйүнүшөт да аябай ошо биздин командага да көп ыраазычылыктарын айтышат биз эми элүү миллион кылып аткан жокпуз бирок жакшы эле ошо кыргызстан казакстан үчүн жакшы эле товар оборот кылып кылабыз да алар ошолордун баарын көрүп аябай сүйүнүшөт ошондуктан мындай нерсени колдон чыгарбашыңыздар керек урматтуу партнерлор азыр бир сонун убакыт сонун мүмкүнчүлүк кыргызстанга эми гана официалдуу түрдө ачылат компания элестетип коюңуздар склад ачылат доставкалар тез болуп калат ошондуктан азыр деген максимально уялбай тартынбай болгон тааныштарды тааныштар түгөнсө холодный рынок деп коет э холодный контакты ошондой адамдарды чакырыш керек инстаграм аркылуу фейсбук аркылуу иштеш керек тынбай издеш керек да адамдарды тынбай издей берсеңиздер алты жети жылдан кийин сиздер империал мастер болосуздар айына жүз миң доллардан акча таба аласыздар бул жерде баары реалдуу жети тепкич бар биз онунчу айда иштеп атканыбыздын онунчу айында уже экинчи тепкичти жаба алдык алдыбызга албетте план коюп атабыз э ошу жакынкы дагы төрт беш жылдын ичинде ошону багындыралы баарын депчи мунун баары реалдуу болгону ошо аракет аракетке жараша болот да баары так азыр сурооңуздарды карап коеюн э сразу жооп бериш үчүн так эки миң төрт жүз миллион чеги деди эле анастасия ли качан сомго өтөбүз мен деле ошону айтып атам ооба чеги эки миллион төрт жүз миң болот өзүңүздөрдүн жеке товар оборотуңуздан сомго ошол кыргызстанда официалдуу түрдө ачылганда сомго өтөт баары рубль менен эмес сом менен сатып ала баштайсыздар кыргызстандын өзүнүн сайты болот вот и ошондой бирок бул жерде сиз рубль көтөрүлгөн сайын товар кымбат түшүп атат эми да товар кыргызстанга киргенде уже фиксированно сом менен турат и баасы өзгөрбөйт да так кийинкиси жанагы нерсе эле мынакей дагы бир түшүнүктүүрөөк схемада тартылып турат да мынакей карап коюңуздар өзүңүздөрдүн бул сиз мына э ортодо сиз турасыз жеке оборотуңуз он миң балдан баштап групповой мынакей көрдүңүзбү сол бутак оң бутак ошол эки бутакта үч жүз миң баллдан топтолгондо өзүңүздөрдүн жеке оборотуңуздар он миң балдан баштап эки жүз токсон тогуз миң баллга чейин болсо сиздерге бир бинарный степ үчүн жыйырма жыйырма беш доллар төлөнүп берет анан кийинкиси өзүңүздөрдүн жеке баллыңыз үч жүз миң болгондо сол бутагыңызда оң бутагыңызда үч жүз миң балдан топтолгондо групповой товар оборот сиздерге уже Ә, бұл ескі презентацияда біз доллармен жазғанда жазганда азыр азыр кичине курсу асырақ болыпты, да алтымыш доллар төленіп береді ошентип өсіп кете берет да эми келиңиздер кийинкисин карайлы Атами компаниясында мен жана айтып кеткендей мындай дамогу схеманы жакшылап карасаңыздар мисалы мен классический бинарда э ә, катталган болсом келдим мына бул жерге биринчилерден болуп катталдым анан менин ошо доходко чыга турган мүмкүнчүлүгүм башкаларга караганда көбүрөөк да мисалы мен эки жыл мурун келсем доходду көбүрөөк алам чем менден кийин эки жыл эки жылдан кийин келген адамдар да бул жерде алардын баары мага товар оборот кылыш үчүн иштеп жатышат бул жана первая линия деп коет да первый линияда турган адамдар анан мага доход чыгып атат да атамек компаниясы бул пирамиданын наоборот Әмек қылды да ошол түшүнүктү мындай коңторуп қойды да ә, компанияга келгенде эле биринчи тепкичтен баштап эле биринчи уровеньден баштап жакшы ақша тапқанға мүмкүнчүлүк берилген анткени жанағы біз мастердик бонустар дебедимби жана жыйырма процент мастерлерге бөлүнүп берет депчи жети тепкич бар э мастерлик жети тепкич дедим анан он проценти жыйырма проценттин так жарымы Бір ғана, бірінші уровеньді бағындырған мастер продаж сода мастерлердің арасында ғана таратылынат да то есть ошо 20 проценттин жартысы Анткені компания мындай нерсени каалайт да жаңы келген партнерлор ошо жакшы акча тапканга мүмкүнчүлүктөр болуп аларды жакшы мотивация қылыш үчүн компания ошол нерсени наоборот қылды. да анткени мындай ә, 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 башка компанияларда ким көбүрөөк товар оборот кылып атса ошого көбүрөөк акча төлөп чынбы ошондой көбүнчө компанияларда ким ә, эрте келсе ошого акча көбүрөөк төлөнүп берет бонустар ар кандай да бул жерде атоми тескерисинче кылды да экранга чийгилебеңиздер пожалуйста баарыбыз чоң эле эме кичинекей адам кичинекей балдар эмеспиз экранга пожалуйста чийбеңиздер ошон үчүн так ошол он проценти жалаң гана эмелердин арасында бөлүнүп берет да мастер продаждардын арасында анан мынакей бул жерде ылдыйдан баштайбыз э эң биринчи тепкич сейлс мастер деп коет мастер продаж экинчи тепкич болсо бриллиантовый мастер үчүнчү тепкич мастер шаронской розы төртүнчү тепкич стар мастер бешинчи тепкич роял мастер алтынчы тепкич краун мастер жетинчи тепкич империал мастер атамеде доходтун эки түрү бар жанагындай генеральный комиссионный аркылуу чыгарылынган акча жана мастердик тепкичти багындырсаңыздар компания анын үстүнө дагы акчалай бонус чыгарып берет жакшы жакшы бонустарды жана сонун белектерди ыйгарат келиңиздер карап көрөлү жанагы бинарный стептерди сиздер убакытты чеги жок да мисалы бир айда топтойсузбу үч жүз миң балды ошу групповойлорду жарым жылда топтойсуздарбы система күтөт бирок ошол мастердик тепкичтерди кылыш үчүн чтобы көбүрөөк көбүрөөк доходко чыгыш үчүн компанияда айды экиге бөлүшкөн да биринчи күндөн баштап мисалы биринчи марттан баштап он бешинчи мартка чейин ошол тепкичти багындырсаңыздар болот жана он алтынчы марттан баштап айдын аягына чейин дагы багындырсаңыздар болот ошондо мисалы бир айда эки жолу мастер болсоңуздар анда эки жолу тең ошондой сонун акчалай бонусту ала аласыздар анын ичинде албетте өзүңүздөрдүн жанагы генеральный комиссионныйларыңыздар эки түр доходду тең ала аласыздар мастерге чыксаңыздар келиңиздер дальше карайлы мынакей мастер продаж болуш үчүн бул эң биринчи тепкич атамек компаниясында өзүңүздөрдүн жеке товар оборотуңуздар жеке балыңыздар жети жүз миң балл болушу керек анан мынакей сол бутагыңыз бул жерде оң бутагыңыз сол бутагыңызда ошол жанагы мен айтып кеткендей жарым айда э биринен он бешине чейин же он алтысынан айдын аягына чейин групповой эки жарым миллион балл товар оборот өтүш керек он беш күндүн ичинде анан оң бутагыңызда дагы ошондой көрүнүш болушу керек ошондо сиздер мастер продаж наамына ээ болосуздар сиздерге төрт жүз элүү доллар мастерлик сыйлык берилет бонус акчалай жана жанагындай генеральный комиссионный дегенде канча бинарный степ жапсаңыздар ошончо дагы акча аласыздар ошону менен акчалай жагын караганда мастер продаж он беш күндүн ичинде где то бир алтымыш миң сом таап койсо болот а эгерде эки жолу жапсаңыздар бир айда анда жүз жыйырма миң сом таба аласыздар андан да көп таба алышыңыздар мүмкүн баардыгы маркетинг план боюнча болот да анын үстүндө еще дагы сиздерге сыйлыктар берилет подаркалар деп коет ал подаркаларды мен көрсөтөм э мынакей приблизительный доход дейт биринчи уровеньде уже сиздер миң сегиз жүз рубльдан баштап үч жарым миң рубльга чейин акча тапсаңыздар болот ой долларга чейин көрдүңүздөрбү атами компаниясында биринчи уровеньге келгенде эле сонун доходдор чыгат мен башка компаниялардын даг маркетингтерин изилдеп көргөм да убагында көбүнчөсүндө эме жанагындай моундай деңгээлдерчи жыйырма беш отуз тепкич бар да анан мисалы сиздер үчүнчү тепкичке жеттиңиздер деп коелу доходуңуздарды акчаны чыгарыш үчүн дагы үч төрт жолу подтверждение кылышыңыздар керек ошондо гана компания сиздердин кылган акчаңыздарды берет экен атамиде мындай жок мастер болдуңузбу все ақшаңызды сіздерге сразу берет товар менен бербейт Ақчаны акчалай ғана берет да канча доход таптыңыз ошончо доходтун барын сіздерге сразу эле биринчи уровеньден чыгарып берет да бул нерсе мен ойлойм өтө эле маанилүү так кыргызча ушинтип кыргыз тилинде сабактарды өтүп турсаңыздар биз эми аралаштырып турабыз э ә? чаттардан байкасаңыздар керек биз кыргызча да орусча да анткени кыргызчаны түшүнбөгөндөр да бар да ошондуктан биз негизи аракет кылабыз да аракет кылып баарына ошол неме кылыш үчүн да түшүндүрмө бериш үчүн так анан түшүндүк э ә? муну акчаны сразу акчалай чыгарып берет эч ким сиздерге айтпайт жартысын товар менен аласың жартысын акчасын беребиз же мастер продажты дагы беш жолу кылгының андан кийин гана акчаңызды чыгарып беребиз эч ким андай айтпайт кылдыңыздарбы все акчаңыздар чыгарылат кийинкиси бриллиантовый мастер болуш үчүн э экинчи деңгээл экинчи тепкичти багындырыш үчүн сиздер өзүңүздөр жеке товар оборотуңуздар миллион төрт жүз миң болуш керек анан эки бутагыңызда экиден мастер продаж чыгыш керек биринчи уровеньдеги адамдар э ә, сол бутагыңызда екі мастер чыгарышыңыз керек анан оң бутагыңызда дағы екі мастер чыгарышыңыз керек ошондо сиздер бриллиант мастер болосуздар бриллиант мастердин ә, приблизительный ошо кирешеси бир айлык э ә. үч жарым миң доллардан баштап ә, бул жерде он эки миң деп көп жазылып калыптыр бир где то сегиз тогуз миң долларга чейин бир айдын ичинде ошончо акча тапса болотбир ошо экинчи уровеньде ә, үчүнчү уровень болсо мастер шаронской розы деп коет бул жерде дагы мынакей көрдүңүздөрбү экиден бриллиант мастер чыгарышыңыз керек то есть сол бутагыңызда эки бриллиант болуш үчүн да сиздерде ар бир бриллианттын астында төрт мастерден болуш керек ошондо сол бутагыңызда эки бриллиант сегиз мастер и оң бутагыңызда эки бриллиант сегиз мастер чыкканда ошондо сиздер мастер шаронскай розы болосуз Ө, приблизительный доходы болсо где то бир он миң доллардан баштап где то бир он алты миң долларга чейин ошондой акча таба алат мастер шаронская розы вот анан ошонудай эле аны сыңарндай өсіп өсүп кете берет да стар мастер кийинкиси тоже ошондой да кийинки ой предыдущий уровеньдеги эки адамдан эки бутакта болуш керек калгандары деле ошондой эми эң акыркысы мына роaл мастер э бул эң эйн... акыркы уровень биз баарыбыз ошол нерсеге эме мындай долгосрочные цели анан краткосрочные цели деген нерсе болот да биз азыр краткосрочный цель коюп атабыз сиздер менен э максат азыр сиздер үч жүз миң балл жабышыңыздар керек эң биринчиден максатыңыздар болуш керек да анан мастер продаж наамына чыгышыңыздар керек бул краткосрочный цель бул үчүн сиздер план жазышыңыздар керек баракчага ошо кыялданып мондай момундай кылам моундай каалап атам бирок жөн эле кыялданып отура бербей аракеттерди кылышыбыз керек да вот анан империал мастер болсо 100 миң доллар ай сайын таба алат андай адамдар компанияда бар анан сонун эме белектер болот да бул биз эмеде компаниянын башкы офисине барганбыз да мен артымда картинканы көрүп атасыздарбы ушул атоми парк деген головной офис деп коет да кореяда жайгашкан биз ошол головной офиске барганбыз анан ошол сүрөт ошол жерде жасалынган да эми карап коюңуздар белектер мен бир жолу сиздерге бир сонун нерсе айтып берейинби шашпасаңыздар э бир жолу мени бир тааныштар болсо компаниянын атын айтпай эле коеюн бир компаниянын эмесине кечесине чакырышты да майрамдык бир кече болду анан ал жерде биринчи уровеньде экинчи уровеньге чыккан адамдарды сахнага чыгарып алып куттукташты мен карап отурам а сонун ооба объявление кылып атышат баары сонун эме кол чаап атышат шаңдуу бирок алар биринчи уровеньге чыккандачы баарына жөн эле жанагы рамкага куттуктоо жазып эле ошондой нерселе беришти да мен чын таң калгам анан эмне белектер бербейби же эмне эч нерсе акчалай сыйлык бербейби жок бир гана жанагындай доходы чыгат экен генеральный комиссионный и все подаркалары болсо уже те кайсы бир уровеньден башталат экен атамек компаниясында сиздер биринчи тепкичке чыкканда эми мастер продаж болгондо эле сіздерге компания он сегиз миң рубльдык товарды белек кылып берет да помимо жанагы төрт жүз элүү доллар акчалай чыгарылып берет бонус генеральный ә, комиссионный бинарный стептин ақшасын аласыздар и андан тышкары сіздерге мондай белек берилет хемахим жети 7000 рубльдык анан бұл жерде бұл эски вариант азыр фейм берилет жети миң рубльдык бетке кам ал беш тепкичтен турган кремдер анан бетти жуй тұрған ивнинке вечерний уход деп атпайлыбы ошондой набор берилет булардын баары биригип баасы о где то он сегиз миң рубль болот да примерно ушундай сонун белектер берилет экинчи тепкичке жеткенде бриллиантовый мастер болгондо сиздерге компания яработаю дане иди туда экинчи тепкичке келгенде сиздерге компания жанагы хема хим фейм 4 ступенчатый вечерний уход берет анан моундай планшет же ноутбук мына меникин карап койсом бул көрүнбөй атат мен планшет тандап алгам бу жерде картинкам эметип атат такыр эле ушул планшетти мага компания ыйгарган да бизге жолдошум экөөбүзгө белек катары бул экинчи уровеньде анан үчүнчү уровеньде үчүнчү тепкичте уже сиздерге компания эки билет берет эс алууга анан эки миң доллар акчалай сыйлык берет төртүнчү уровеньде төрт билет берет и төрт миң доллар сыйлык берет бешинчи уровеньде болсо төрт билет берет бирок уже үч төрт күнгө эмес а он күнгө эс алууга анан элүү миң доллар акчалай сыйлык берилет кредитная карта деп коет сиздер азыр карта колдонгонду эми үйрөнүп атасыздар э ә? кыргызстанда негизи картаны көп адам колдоно бербейт экен да компания болсо бул жерде эгерде сиздер роyal мастер болсоңуздар анан подтверждать этип турсаңыздар бир кылганда эле берилет да сразу анан дагы кыла берсеңиздер дагы бериле берет бул эмне карта бул дебетовая карта деп коет да кредитная карта то есть компания өзү картага акча толуктап турат ар бир ай сайын ошо эки миң долларга пополнение кылып турат анан ошол карта менен сиздер барып ар кандай төлесеңіздер төлөсөңүздөр атами компаниясында емес атами онлайн дүкенде емес любой магазинге барып киім аласызбы мебель аласызбы не аласызбы ошол сиздердин расходторуңуздарга картага акча салып берип турат анан эме ә, машина машина берет экен да в прокат эме ә, кылганга бизнести дальше курганга жакшы бир инструмент катары анан уже алтынчы уровеньге жеткенде э төрт билет берилет автомобиль класса люкс анан картаңызга уже эки доллар салбай беш доллардан салып турушат анан үч жүз доллар сиздерге наличными акча акчалай бонус берилет анан эң акыркы уровеньге жеткенде бул вообще <laughs> бул жерде мындай да билеттер берилет анан 1 миллион доллар сиздерге бир жолу сыйлык берилет анан он миң доллар картасы пополнение қылып тұрады автомобиль класса люкс водителіңіздің ақшасын төлейді зарплатасын анан мысалы офис чечсеңиздер офистеги отурган сотруднигиңиздин дагы ә, зарплатасын береді офисіңіздің дағы дагы ә, расходын төлеп берет ошондо бул жерде карап коюңуздар жүз миң доллар алсаңыз еще он миң доллар сверху карточка менен еще бонус аласыздар иши кылып укмуш укмуш нерсе атаме компаниясының презентацияларын мисалы көрсеңіздер ал жерде неме да білі, беле сахнаға сахнаға моундай бір тара менен машина менен неме специальный еме болот го грузоподъемный машина менен атайын ошол бар, баарын немеге салып чыгарып да? Бұл да то есть бул нерсенин баары ушунча реалдуу анан компания чынын айтқанда, өте эме да так жасайт мисалы биздин ошо жанагы эмелер деп атпайлыбы генеральный комиссионный так ар бир жума сайын ар бир ошол өз уақыты менен так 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 келип турат то есть бул жерде эч ким айтпайт и күтө тургула кичине эмки жумада акчаңарды беребиз депчи бул жерде мындай система ушунча уже коюлган да он жылдан бери иштеп атат да компания система ушунча уже туура бүт кам көрүп койгон так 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 эч качан кечикпейт выплаталар боюнча так келип турат выплаталар анан баардыгы эмнеси мага жагат онлайн приложениядан эле баарын карап баарын кыла аласыздар атайын офиске барып бирөөгө жалдырап сурап ай мага көрсөтүп берип кой жардам берип кой мен эмне болуп атат командам эмне болуп атат канча пиви өтүп атат дебей сиздер бизнес партнерсуздар компаниянын серьезный бизнес партнерубуздар компания сиздерге ошондой туруктуу мамиле кылат ошондуктан баардыгы партнерлор үчүн сонун ойлонуп чыгарылган да үйдөн отуруп алып эле ошол нерселердин баарын көрө аласыздар так кийинкиси болсо образовательный центр деп коет э образовательный центр бул жанагы мисалы бишкекте бизде оц алим дейбиз э ошол оц алимди биз компанияга алтынай Документтерді жіберіп официалды түрде регистрация қылғанда, как образовательный центр жөн ғана офис емес, а образовательный информационный центр компания ошол жерге сиздердин заказдарыңыздарды тұрады а, сіздер ақысыз доставкасына төлөбөй заказдарыңыздарды алып кете аласыздар туурабы анан ошол образовательный центр ачкан адамға 6% процент баллах мисалы жыйырма миллион бирок жыйырма миллион азыр конечно болбойт мисалы деп коелу эми беш миллион оборот өттү деп коелу ал образовательный центрдан ошол беш миллион баллдан алты проценти в баллах жетекчисине кайтарылып берилет акчалай жагын карасак эки жарым процент эми акча жагын караганда аябай көп чыкпайт бирок кичине болсо да жана мен айтып кеткендей жардам мындай образовательный центрди любой шаарда ачканга мүмкүнчүлүк бар ар бир партнер муну кыла алат болгону болсо кичине бір шарты бар ошо мастер продаж намына ээ болушуңуздар керек ошондо момундай образовательный центр ача аласыздар вот анан бизде ар кандай акциялар промоушндер э биздин команданын ар кандай сонун розыгрыштары болуп турат ошол нерселерге катышыңыздар компанияныкы болот момундай малайзияга биз эме объявление кылган болчук бир жолу уже группаны малайзияга алып барып келдик бул жеке биздин руслан Бегимайдың атынан жасалынған компанияның атынан емес, біздің атыбыздан жасалған акция биз партнерлорубуздарды ошо акцияның шарттарын атқарған Малайзияға чейін академия успеха малайзияны көрсөтүп алып барып келдик да ошондой акцияны мурдагы жылы дагы жарыяладык экинчи жолу бирок тилекке каршы азыр коронавирус учурунда границалар баары жабык ошон үчүн биз күтүп атабыз да качан ачылганда сразу биз ошо аткарган адамдарыбыздын баарын малайзияга алып барабыз ал жерде биздин үстүздө турган спонсорлорубуз күтүп алат баардык ошо академия успеха сонун бир жанагындай үч төрт миң адам чогула турган презентацияларды кылышат дагы ошо малайзия өлкөсүн көргөнгө дагы сонун мүмкүнчүлүк да бул ошо бизден болгон акция вот ошондой нерселер болуп турат так убактыңыздарды бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат анан неме да суроолор болгондо биз чаттарыбызда ар дайым маалымат берип турабыз актив болуп туруңуздар активный болуңуздар ошол нерседен дагы көп нерсе эме жакшы нерсе чыгат да чаттарда активный болуп суроолорду берип эгерде продукция колдонуп көрүп бир жакшы маани эмем жакшы отзывыңер пайда болсо ошол менен бөлүшүп чакырган адамдарыңарды жеке ошол неме кылышыңыздар керек да кандай айтсам жеке мамиле түзүп чакырган партнеруңар мененчи чтобы ал иштеш үчүн жакшы ошол спонсор катары мамиле кылып алып кеткенге аракет кылышыңыздар керек да ошондуктан урматтуу партнерлор баардыгыңыздарга ийгилик жаңы келип атасыздар эмне кылабыз десеңиздер бизди эле туурай бериңиздер ошондо сонун убакыт ой сонун эме ийгиликтерди көрөсүздөр чынын айтсам эч тартынбагыла коркпогула уялбагыла сетевой бизнес деп мисалы чакырганда көп адамдар качат э азыр бирок Қүшін айтайын ба бі, ар бир онунчу киши кыргызстанда сетевой бизнесмен иштеп көргөн азыркы убактачы чынын айтайын эми иштеп көрбөсө дагы билет продукциясын колдонот сетевой бизнестердин ошон үчүн биз бул жерде баарыбыз эле когда то скептик болгон адамдарбыз да когда то мисалы сетевойлорго уже катышып ға көргөн адамдар деле айта алат мен мурун ишенчү эмесмин бирок бир күнү мага ошол аң сезими алмашты түшүнүк келди что бул сеттен сеттин келечек э баардык ошо ийгиликтүү бизнес тренерлерди билесиздер го роберт киасаки э кыргызстанда даже асель сыдыкова деген бар го ал дагы ошо сетевой бизнестерге сонун эме обучениеларды кылып берет ошондуктан сет деген нерседен коркпош керек просто туура түшүндүрүш керек тегерек айланабызды карасак баардык жакта эле сеть сеть аптек сеть ресторанов сеть магазинов сеть обучающих центров сеть сеть везде сеть просто ошол нерсени туура адамдарга түшүндүрүп беришибиз керек да сеть деген жакшы нерсе Сеттен качпаш керек сетьтин артында келечек э ә? ә, ә, мен жакында бир орысша сонун эмени ыргыткам да әм...

сетке ошо бир эки үч жылын берип ошондой эле аракетин жумшап толугу менен иштеп пассивный доходко чыгып алгандан эметишет да эме ленятся да не хотят поэтому ә, сиздер азыр жаңы келдиңиздер даяр болуңуздар э ә? минимум бир жарым жыл иштейсиз минимум жарым жыл бир жыл жарым жылдан кийин үзүрүн көрүп баштайсыздар эмгегиңиздердин бир жылдан кийин уже стабильный доход болот сизде мен сиздерге эгерде баарын туура кылсаңыздар ошого гарантия бере алам эгерде биз кылып аткан нерселерди кылсаңыздар эле ай сайын гарантированно доход болот мисалы биз жаңы келгенде отуз миң рубльдан ушундай анан бара бара өсүп барып элүү миң болду жетимиш миң болду э азыркы учурда биз бир айдын ичинде жок дегенде эки жүз миң рубль акча табабыз да где то бир эки жүз отуз миң сом ең көп дегенде где то бир үч жүз миң рубль да эми бул өзүңүздөр билесиздер кыргызстан үчүн кандай чоң акча эле э ә? мен өзүмдүн апамды бул жерде ә, дагы бир нерсени айтып кетейин семейный бизнес жаң катталгандан кийин баардык туугандарыңарды апаңарды сиңдиңерди байкеңерди баарын каттап койгула анан кийин балким иштеп кетишет бирок обязательно каттап койгула мен апамды каттап апама ушул бир достойный пенсия кылып берейинчи деп ушундай бир аракетимди жумшап аға структура түзгөнгө жардам қылып, ал өзү дагы аракет кылат мен дагы аябай аракет қылып, азыр апамды бир айда болсо где ә, то бир отуз кырк миң рубльдык доходко чыгарып койдум да ойлоп ойлоп көрсөңүздөр э ә, кыргызстанда билесиздер пенсия такыр эле кичинекей бир төрт алса ошого и то рахмат да но я не хотела да чтобы менин апам ошо кичинекей бир акчага эме аганда жашасын дегендичи анткени биз үчүн канча эмгегин жумшады өмүрүн берди мен үчүн ошон үчүн сиздер дагы ушундай баардык мисалы апаңыздар бизнес кылып атса жардам кылгыла ата мени бул жерде бизде улуу эжекелерибиз бар балдарыңыздарга кыздарыңыздарга айткыла кызым мен ушундай эме кылгым келип атат ушундай бир силерге дагы өзүмө дагы жардам кыла тургандай мага жардам бергиле ушо команда түзгөнгө бизнести өнүктүргөнгө мен ойлойм эч ким эме каршы болбойт э ар бир эле баланын ошо ата энесине жардам бериши бул милдет ошондуктан урматтуу партнерлор баардыгыңыздарга ийгилик мен аябай көп көп сүйлөп кеттим кечиресиздер мен ошо токтотпосо ата мни түндө ойготсо деле айтып бере алам да ошон үчүн кээде алтынайга айтып калам ай алтынай мен слишком көп сүйлөп кетсем кичине мындай мага кичине мындай стоп көрсөтүп кой а то мен аша чаап кетем депчи ошон үчүн түнүңүздөр бейпил болсун изилдеңиздер компаниянын шарттары эң эле сонун бизнес сонун келечеги чоң ошондуктан баардыгыңыздарга ийгилик суроолор болсо группадан күтөбүз э мен надеюсь записьти кылдым записьти баскам такталса бирок бүгін айта албайм башка күнү жолдошум жүктөйт да youtube каналга мен ал нерсени чын билбейт экенмин жүктөгөндөн кийин анан сабакты чаттарга мен жөнөтүп ийем хорошо чоң рахмат убактыңыздар үчүн